Парламент жергиликтүү бийликтин ролун күчөтүп, алардын ыйгарым укуктарын кеңейтүүнү аткаруу бийлигине сунуштоду. Мындай сунуштар бүгүн жогорку кеңеште өткөн Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөр жана толуктоолорду киргизүү боюнча коомдук угуу да көтөрүлдү. Мисалы, жергиликтүү өз алдынча башкаруу жөнүндөгү мыйзамындагы мамлекеттик администрация башчыларын, акимдерди дайындоо бөлүгү Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайыкташтырылып, акимдердин укуктары кеңейип, милдеттери көбөйөт. Биринчи, калктуу конуштардын айылдарын жана райондордук маанидеги шаарлардын чегинде жерлер өзүңүздөрдүн карамактарыңыздарга өтөт. Айыл эми областтык жана республикалык маанидеги шаарлардын мамлекеттик жерлерди башкаруу боюнча ыйгарым укуктарын атайын өзлөрүнүн ыйгарым укукту мамлекеттик органдардын, мисалы мамлекеттик фонддун же мамлекеттик курулуш агенттиги менен чогуу макулдашып алып башкарышат. Экинчиден, жайыттар саясаты толугу менен сиздерге камтылат. Мындан сырткары акимдерди, жергиликтүү кеңеш депутаттарын шайлоо мыйзамына да түзөтүүлөр киргизилет. Мындай демилгени өкмөттүн өкүлү да колдоого аларын айтты. Бирок район акимдерине жана жергиликтүү кеңештин депутаттарына болгон талапты күчөтүү аркылуу аларды кызматка алууда же ага добуш берүүдө алардын билим деңгээлине көбүрөөк көңүл буруу зарылдыгы жыйында баса белгиленди. 14-чү беренеге биз мамлекеттик жана муниципалдык кызматта 5 жылдан кем эмес иш стажы бар гана киши аким боло алат деп атабыз. Анын ичинде 3 жылдан кем эмес жетекчи кызматтарда иш стажы болсун. Курагы 30 жаштан төмөн эмес, магистрдик деңгээлдеги төмөн эмес, жогорку билими болушу сыяктуу өзгөртүүлөрдү биз тактап киргизип атабыз. Жаңы өзгөртүүгө ылайык жергиликтүү кеңештин төрагасына ишеним көрсөтпөгө депутаттардын жарымынан көбү добуш берсе деген түзөтүү да кирип жаткан. Бирок катышуучулар аны мурункудай эле 3-2 добуш менен ишеним көрсөтүү туура экенин айтып, өзгөртүүгө канаттанышпады. Айылдык кеңештин депутаттары боюнча эми 6000ге чейин мурда 11 депутат болсо, азыркы өзгөртүүдө 15 депутат деп атасыздар. 6000ден 20000ге чейин 21 депутат болсо, азыр 25 депутат деп атасыздар. 20000ден ашкан болсо 31 депутат. Бул ошол эле ойдон калып атат. Анан эми бул негизгиси санында эмес, сапатында го дейм да. Айылдардагы жайыт комитеттери менен суу пайдаланучулар ассоциацияларын дагы айыл өкмөткө өткөрүү туура дешет жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү. Муну колдогон аалы карашып, аларды мамлекеттик фонддогу жерлерди кылдат жана туура максат менен пайдаланууга чакырды. Кээ бир айыл өкмөттөр бар. Фонддо 2000 гектар жери бар. Кээ бир айыл өкмөттөр бар, фондунда 20 гектар жери бар, айыл өкмөттөр бар. Эртең ошону өлүп келгенде кээ бир айыл өкмөт бар 5 кишиси бар, кээ бир айыл өкмөт бар 50000 кишиси бар, айыл өкмөт бар. 50000 кишиси бар айыл өкмөттүн 200 гектар жери болсо, ошону арендага алам деп 5 жыл күткөн дыйкандарыбыз бар. Аймактык бөлүмдөрдүн жетекчилерин дайындоону акимдерге берүүнү катышуучулар колдоого алышты. Анткени азыркы мыйзам боюнча аларды жергиликтүү кеңештин депутаттары шайлашып, жыйынтыгында өз ара соодалашуу жүрүп жатканы жашыруун эмес дешет. Ошондуктан айыл өкмөттөргө талапкерди тандоону катаалдаштырып, 3 жылдан кем эмес мамлекеттик тажрыйбасы бар кызматкерлерди алуу жыйында сунушталды. Гүлзара Бакаева, Канимет Биримкулов, Next TV.